Орнун баары ооздон башталат дегендей, адамдын дене боюнун саламаттыгы ооз көңдөйлөрүнүн тазалыгынан башталат. Ооз көңдөйүн тазалыкталып жүрүү деген тиштерди тазалап, бузулуудан сактап, ошону менен бирге бузулган тиштердин организмге терс таасирин алдын алуу болуп эсептелинет. Ымыркай 6 ай болгондон баштап балдардын тиши чыга баштайт. 2,5 жашка чыкканда 20 сүт же убактылуу тиштерге ээ болот. Ошондон баштап ал тиш тазалаганды, тамактан кийин оозду чайкаганды билиши тийиш. Эң алдын ала үйрөтө турган биринчи учурда бул жерде өздүк гигиена эмнеден башталат? Ооз көңдөйүн тазалап, жууп, щеткалардын туура тандалып, туура алынышына, жанагы кичинесиндеги детскийлер, балдарга арналган щеткалар бар. Алардын щеткаларында түрлөр бар, жумшак, орто жумшактыкта, анан катуу деген мүлктүн состояниясына карап, тиштердин калыбына карап бөлүнгөн жабдыктар бар атайын, щеткалар, зубной пасталар. Тиштердин саламат болуусу ага эрте курактан туура кам көрүүдөн башталат. Балдарга ооз көңдөйүн тазалоону үйрөтүү менен бирге тазалоочу каражаттарды да туура тандап берүү чоңдордун кызматы. Негизи адам баласы жаралгандан баштап эле ооз көңдөйүн гигиенасы, тиштер жарылып, тиштер чыгып баштагандан баштап эле азыркы учурда кез келишкен учурда сүт тиштер эрте жарылып, эрте чыгып атат. Ошого байланыштуу ата-энелер дагы балдарынын ооз көңдөйүн эртерээк кам көрүп, эртерээк тазалатуу гигиенаны, өздүк гигиенаны үйрөткөнгө аракет кылыш керек. Кээде жаңы чыккан тиштерде эле ар кандай тактар пайда болуп, эрте эле желип баштайт. Бул эненин кош бойлуу кезде ар кандай ооруларга кабылуусу, дары-дармектерди көп кабыл алуусуна байланыштуу дейт дарыгер. Жаш балдардын тиштерин эрте саргайып, эрте кариестин түшүшүнүн себеби бул жерде факторлор аябай көп болушу мүмкүн. Ата эне баланын апасынын түйүлдүк 8 жума башталганда ошо баланын тиштеринин закладкасы башталат, тиштерин даярдана баштайт. Ошол учурда эне грипптерден, ар кандай острый инфекционный оорулардан сакталышы сөзсүз керек. Албетте гигиенаны сакташ керек эне деле ошол учурда. Кальцийнин өзүнүн жана учетко турган поводу беременность учетко турган жерде семейный өздөрүнүн учетко турган жердеги дабакерлер айтыш керек. Ошондон баштасак болот жаш балдардын тиштеринин сак жана жакшы чыгышын ошол жерден баштасак болот. Анан жаш балдардын саргайып кеткенин себеби жаш бала өзү да төрөлгөндөн кийин ооруп, грипптерден острый кандай бир сопутствующий оорулары болбосо тиштери жакшы эле болот. Тиш бул адамдын саламаттыгы гана эмес, сулуулугу да болуп эсептелет. Андыктан сулуулук жана ден соолук адамдан тынымсыз кам көрүүнү талап кылат.